азаркомго бир штраф салабыз. Алар көзөмөлгө албаган үчүн жооп берет азыр. Санитардык эпидемиологиялык талаптарды аткарбаган коомдук жай ишканалар 15 күнгө ишин токтотот. Андыктан Ош шаарындагы базарлар тамактануучу коомдук жайларды көзөмөлгө алуу күчөтүлдү. Текшерүүчүлөр элди сөзсүз түрдө бетқап менен жүрүүгө аралыкты сактоого чакырууда. Баш ийбегендерге атайын чара көрүлөт. Эгер ушундай кырдаал күчөп кете турган болсо эч ким капа болбош керек. Себеби дегенде бир адам же үч адам же бир 10 адамдын кызыкчылыгы үчүн эме кылбайбыз биз. Анда базарларды шундай жабышка туура келип атат. Себеби дегенде бул буга чейин дагы мына мамлекеттик ишканалардан дагы бул оору менен шектелген кызматкерлер чыгып бүгүнкү ушу илдетти жугузуп алды да. Текшерүү ХБК микрорайонунда уланды. Андагы темир унаанын тетиктерин саткан базарда сатуучулар антисептикалык каражаттын ордуна суу куюп алышкан. Сатуучу антисептик 300 сом турарын айтып, колдо эле жасап алгандыгын билдирди. Жүрөттү анда суу куюп алса, уят эмес бе балдар, эй? Бет барбы бетиңер, эй? Карантин бүткөндөн кийин көпчүлүк кызмат көрсөтүүчү ишканалар ишин жандандырышкан, аларга санитардык эрежелерди сакташы керек экендиги бир нече жолу эскертилген. Ошого карабай талаптарды көзгө илбей иштеп жаткандар арбын. Буга чейин эскертүү берилип, айыппул салынганы менен акчасын төлөп, кайра эле талаптарды сактабай иштеп келишүүдө. Бүгүн рейдде биз көрүп келдик бардык жерде. Аткарганы дагы бар, аткарбаган дагы бар. Аткарбагандар боюнча биз бардыгын өзүбүздүн келгилеп алдык. Алар боюнча биз иш чара жүргүзөбүз. Жолдо келатып азыр биз айттык. 2-3 ашканада ошондой аткарылбаган жерлер бар экен. Бүгүн кечинде барып атайын кагаз беребиз. Санитардык көрсөтмө ошол ишин токтотушун үчүн. Ал эми кечээ Тешикташ, Шейиттөбө базарларын текшерүүгө вице-мер Нурбек Кадыров баштаган СЭСтин кызматкерлери, укук коргоо органдары келишкен. Анда жашылча, кийим кече саткан базарда өздүк коргонуучу каражаттары жок соодагерлерге эскертүүлөр берилген болчу. Алуучуларыбыздагы маска бетка жок жүрүшөт, колго жок жүрүшөт, аралыкты сакташпайт. Ошондой эле сатуучуларда мыйзамсыз тротуарларга орундарды коюп алышкан. Бул боюнча текшерүү кызматтарынын баарына катуу чаралар көрүлөт. Ал эми бир нече жолу эскертүү берилгенине карабастан тартипти бузган базар ээлерине өзгөчө кырдаалдар комиссиясы бар бизде Ош шаар мэриясынын алдында. Ошол комиссияга коюлуп, бир айга же 10 күнгө мөөнөткө жабуу боюнча маселе коюлат. Эскерте кетчү нерсе, тажы илдети күч алып, Ош шаарында жалпы 307 жетти. Бүгүнкү маалымат боюнча 13 учур катталган. Адамдардын кайдан жуктурганы жөнүндө так кесе маалымат жок учурлар көп катталууда. Андыктан ар бир жаран коопсуздугун сактоого аракет кылышы зарыл. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош шаары.